кыла. Аптечный наркомания билет астыр бүгүн күндө дагы сандар балдар арасында көбөйүп атат. 26-июнь бүткүл дүйнөлүк баңгизатка каршы күрөшүү күнү. Бул күнгө карата Наран облустук үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда тегерек үстөл уюштурулду. Ага ички иштер, прокуратура органдары, билим берүү бөлүмдөрү жана дин ишмерлери катышты. Ошондой бусулган тамдарга айтып барышат. Ошондой менен көзүйтсө. Азыр булар жаштандан кийин бизге уже оор акыбалда келип калат. Жыйындын максаты коомчулукта көйгөй болуп жаткан синтетикалык баңгизаттардын адам ден соолугуна тийгизген тез таасирин жайылтуу болду. Баңгини колдонуу ден соолукка гана эмес, тукумуна да зыян келтирет. Балдары чабал, майып төрөлөт. Үй бүлөсүнө, айлана чөйрөсүнө жаман терс таасирин тийгизет. Баңгилердин үй бүлөсүндөгү балдар начар тарбиялат. Атайын белгилери бар. Бул жанала сыяктуу кожасы бледный, ак болгон, көздөрү кызарып турат, суроолорго ыңгайсыз башка жооп берет. Ошол учурда рейд учурунда атайын бөлүмгө алып келип, ал жерден месвидетельствование жүргүзүп, то есть первичный освидетельствование деп коет, ал жерден билсе болот, бул ошо мисалы чекти же болбосо ошону колдонду деп биринчи предварительный аныктоо ошентип чыгарса болот. Андан тышкары бизде деген предрейсовый жанагындай сыяктуу водителдерди рейске чыгаардын астында же болбосо жанында авария ДТП болгон учурда жарандарды или бейтаптарды алып келген учурда кээ бир учурда баягы алкоголдук ичимдик эмес ошондой наркотикалык колдонууда белгилери да чыгып калышы мүмкүн. Нарын облустук бириктирилген ооруканасынын психонаркология бөлүмү бар. Ал 20 орунга ылайыкталган. Бул жайга алкоголь ичимдиктерин ашыкча колдонуп өзүн башкара албай калган тапта келип дарыланып жатышат. Бирок коомчулук арасында жашыруун колдонгондор көп. Ал эми аларды аныктоо кыйын. Анткени баңгизатты ийне аркылуу колдонгон мезгилде ал канга тарап адамдын организминде жылдап сакталышы ыктымал. Ал эми клей жыттоо же дагы башка ушул сыяктуу нерселерди колдонгондо бул бир күндүк же сааттык гана таасирин берип, аны убагында аныктап калуу мүмкүн болбой жатат. Же болбосо жанагындай сыяктуу азыр балдар арасында болот го, аптечный наркомания, бул жанагындай клей жыттоо деген сыяктуу болупчу. Бул аз эле мүнөттө. Бул деген даже саатка айтсак болот, 5-10 мүнөт, 5-15 жарым саатка чейин бул отравление деп коебуз. Жанагындай сыяктуу биринчи бул эйфория болуп, күлкүсү келип, кандай бир возбуждение деп коебуз. Бул мээсинде бул жакшы нерселер болот, жанагындай сыяктуу галлюцинация, мультфильмдерди көрүш мүмкүн. Андан кийин уже жарым саат өткөндөн кийин жанагындай клей жыттанган балдар жанагы атайын пакет менен минтип алып жаташат. Жарым сааттан кийин отравление болот, бул уже заторможенный болуп, суроолорго жооп бербейт, катып калат. Ошондой сыяктуулар болот да, мөнөтүн айтсак. Облус боюнча баңгиликке каршы күрөшүүдө облустук ички иштер бөлүмүндө 2 кызматкер бар. Алар наркотикалык заттарды колдонгон деген шек күмөн пайда болгон жарандан экспертизалык анализди аныктоо үчүн Балыкчына борборго барышат. Бүгүнкү тегерек столдо ушул маселе көтөрүлүп, Нарын жергесине ачылса иш шыдыр кетет эле деген ойлорун айтышты. Экспертиза именно ошол алынган затты биз көбүнчөсүн Ысык Көл областы Балыкчы шаарына алып барып закультениясын текшертебиз. И анан Бишкекте. Нарында жок. Орнотсо болот, наоборот жакшы болмок. Нарын жака ушундай экспертиза оборудованияларын алып берип, ушундай баягы иш жүргүзүп берсе бизге да жакшы болмок, биздегилерге да жакшы болмок. Дагы бир көйгөй Теңиртоо аймагында психолог дарыгеринин таптакыр жоктугу. Анткени баңгиликти колдонгон жарандар үчүн психологдун кеп кеңеши абадай зарыл. Тегерек столдо жакынкы күндөрү ушул багытта атайын психолог дарыгерине орун каралып иш алып барары айтылды. Жупара Насырова, Нурсултан Болотбек уулу, Нарын жаңылыктары.